Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, балбандар! Биз бүгүн айтылып Аравандан сиздерге салам айтабыз. Аравандан Саматтын үйүнө келдик. Төмөйүн айылындабыз. Самат маалыматты берет. Саматтын аттары кандай аттар чыгат, чогуу болобуз. Самат, ассалому алейкум. Саламат, ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы, Самат? Жакшы, иштер жакшыбы? Жаңы аттар келди. Сатууга коюлду буюрса. Биринчи номердеги ат ушул болду белем, Самат? Ооба, биринчи номерде ат ушул. Аттын маалыматыны бербейсиңби? Канча жаштагы ат, кандай ат? Бул, ака, Россия, ака, бул. Орустун жылкысы. Орустун жылкысы. Орустун жылкысы Саматка келиптир да, жаныбар. Жашынан баштайм. Жазга 5 жаш болот, ака. 5 жаш. Жаңы сыйдан жазда бешинчи обон жейт буюрса. Бою ушу бир 65тин үстү, ака. 65 деп кое берчи. 65. 65. Сен өзүң менен мындай салыштырганда төрт казыгы таза, а? Ден соолугу, төрт казыгы топ таза, ака. Жебичи. Жебичи. Жооп бересиң буюрса. Бул эми мына машиналарды өткөрүп берели, анан чыгарылышыбызды улантайлы, а? Маалыматты бере берем, Самат. Колго жооштугу кандай, такага туруштары кандай? Жоош, ака, такага, колго, жебичи, ден соолугу чисто баардыгы, ака. Жооп бересиң. От өтө жеңил ат экен. Жеңилби мындай чоң болгону менен? Жеңил, ака. Чаап көрсөтүп берет, а, абас чабандес. Чабып көрсөтүп, поворот, полный от жоош, ака, колго аягы. Бишик эмелери жок. Жок. Улаа кандай экен аттын эми? Улакка чабып көрө элекпиз, ака. Чаап көрүлө элек. Эми кандай деп келди? Деп келди бизге. Бүгүн улак дедің, э? Оттун. Бүгүн текшерилет улагы. Да, бүгүн текшерилет. Бүгүн Төмөндө улак дейт го бүт эле. Каттаактар эми, ака, в общем карап. Абаз, ошол жактан бияка кое бересиңби ондо? Азо нарактан бир алысыраак кое берчи. Ушул жерден эле кое берсин, алыска кое берсин. Мына көрүп турасыздар, атты чаап кетти. Кличка койдуң, койбодуңбу буга? Жок, кличка коюп атам, ака. Тез эле жетип барат экен, э, ойлогон жерге. Жеңил, ака, вот. Атты көрдүңүздөр, туугандар. Ошондо эки ат чыгат, муну менен дагы бир ат чыгат, э? Поворотторун көрсөтчү эми, поворотторун көрөйлү. Эки жака бирдей экен поворот, а? Алатты бирек үрдүрүп койбойсуңбу? Мына чабып көрсөтүп бердиң буюрса. Эми, Самат, атка кличка койбодум дедің, э? Жок, ака, кличкасы жок. Ошо кимге насип болсо, ошо коюп алат. Коюп алат. Баасына токтолойлу аттын. Баасы жакын эле, ака, 210 000. 210 000 сом. Жакын эле, ооба. Өзү көрүп атасыз, булар Россиядан келгенден кымбат болот, ака. 210 000 деп айтылды. Бул биринчи номерде ушул болду, а? Ооба. Биринчи номердеги ат ушул болду. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, лайк басып коюңуздар. Ар бир жигитке мындай ат издеп жүргөндөр Самат менен экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Каналдан алыстабаңыздар, туугандар. Абас чабандес мына экинчи номердеги атты минип чыкты. Экинчи номердеги аттын да маалыматын сиздерге жеткиребиз, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Кандай ат болду? Самат маалыматты берет буюрса. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк басып бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Экинчи номерде ушул ат экен. Самат, жашы канчада бул аттын? Бул аттын жашы 6 жаш, ака. 6 жаш. Бул кыргыз жылкысы окшойт, а, кабак кашына караганда. Таза кара байыр, ака. Кара байыр кыргыз жылкысы. Бул улакадагы чабылган менимче. Мындай туяктары тебеленген жерлери турат, такан издери. Токтоп тургун, мына төрт казыгын тартайлы. Нар жактан да тебеленген экен, э? Бияктары да тебеленип тур, э? Ака, бул улактын аты, ака, бул. Улактын аты. Каердин аты түбү бул? Өзүбүздө эле ат, ака. Төмөйнүн аты. Энчи ат, ака, өзүбүз. А, энчи атың бул? Акаларыбыздын аты. Бул ат, ака, Чаян кличкасы. Чаян. Өтө чебер жылкы, ака. Улакта чеберби? Ооба. Жүгүрүшү, ата катчы болчу, тез ат. Кирчүңүздөр. Ден соолугу, колго жооштугу кандай эми? Ден соолугу, колго жооштугу конкретно. Жоошпу? Жоош. Жаш баланы ылгабайт. Такага туруштары, жеп ичкени кандай? Жеп ичкени, такага турган өтө жоош. Анан токпан каттык барат ака. Эмнеге Чаян деп коюп койгонсуң эми? Чебер жылкыда мындай ажынып турат атчы. Кажынып турабы? Уят кылбайт. Уят кылбайт, любой адам уят кылбайт аса. Бою канча чыгат мунун эми? 55 үстү да. 55тин үстү. Үстүлөрү кандай? Үстүлөрү тола ака, аркан Толобу? сандар көч. Секин бастырсам, мына чаткайган көрөлү эми аттын. Чаян деген жылкы экен, экинчи номердеги ат. Чабып көрсөтөбү муну дагы? Аваз ошол жактан кое бересиң, каягынан кое бересиң? Бул оборот ордунан алат экен, а, жаныбар. Өтө эле күлүк ака бул. Өтө эле тез аппы? Улак кармагандан ат кууп жетпейт бул. Ат кууп жетпейт. Ооба. Ордунан өтө жетпейт. Шарт токтойт. О, буякта зрительдер көбөйүп кетти го. Мына зрительдер айыл бойдон чыгып Ошентип ат жакшы ат. Токтотпой чап чабат экен да жаныбар, а? Жаш палубанды аш үйрөтөт да. А, палубан болом дегендер. Бирөөлөр дагы Ана тытат ака. Беш бешке дагы жарайт. Беш бешке дагы жарайт. Беш бешке мынандай аламан улак, торпок улактарга чабылдыбы, Самат, эми бул? Торпок жүрөбүз ака. Торпок, теке улак, улак тандабайт. Азыр мына заряд 1000 экен да атта, ушул экен. Токтот эми, Аваз. Камчылык койсоңуз, өлчүп тура албайт экен бул. Азыр камчысыз ушунчалык. Болду, болду, Аваз. Атты көрдүк. Ат тез экен, жаныбар. Улак, Без отказ ака. улак, Поворот тордо экен, линиядан кайрылат. Улакка барып келип эле ушул. Көрдүңүз, поворот тордо ака. Болду, болду, эми токтот. Аваз. Сиздикке барып кайта берет линияга барып. Линиядабы? Чаяндын баасын канча коесуң? Чаянын баасы ака 200 000. 200 000 сом. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 708 менен. А, +996 708 менен 36 13 36 номери менен байланыша бересиздер. Ден соолугу, дыхание сы жайдап көрдүңүз, кыйнасаңыз билдирбейт экен. Кечке чапчу экен да, токтотпой, э? Бир камчылы бир катуураак чабып койт, бир көрүүчүлөр көрсүнчү. Чыныгы эмесинби? Эми азыр камчы жей элекпи бул? Жок, камчы көрө элек экен бул. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар. Күлүк ат, Чаян деген кайман атында энчи ат экен, туугандар. Биз келип бир токтот, бир поворот берип койгун аркага. Токтот. Бул чыккандан бери эле чабып атпа, жаныбар. Болмага чаба бербейм, болду. Азыр улакка кетип атабыз дедиңиз. Ооба, улакка. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр, экинчи номердеги Чаян дедің, э? Чаян, Чаян. Поворот. Поворот чаба бербейм. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Аттын ака көкүрөктөрүн, арка эттерин тартып кое бериң сонда. Ат жука эмес, ат калың ат. Терис калыңбы аттын? Калың ака. Аркандан көчтөр тарткан калың ака. Мына көрүңүздөр атты. Ат кулагай жакшы ат. Не дейсиз анда, Самат, соодага береке берсин. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз ушуну менен. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар.